урматтуу Талант Орусколович. ГКМБда сизге РПдан уголовный иш козголуп, токтотулган экен. Эмне болгон бул уголовный иш болчу? Айтып койсоңуз. Сизге ГКМБ, РПП уголовный дело козголуп, кыскартылган экен. Эмне болгон уголовный дело болчу? Бул жөнүндө мага лично козголгону Я. Сизгеби? Сизди сууну түшүнө албай атам мен. Сизге уголовный дело козголуп, 1 ай камакта жаткан экенсиз. Эмне иш боюнча эметтиңиз эле? Уголовный иш козголгон болчу, андан кийин кыскартылыптыр. Эмне болгон уголовный дело болчу? Мен жаткан эмесмин андай 1 ай. Турбайбы? Каякта жазылып турат? Мынакей ГКМБ, РПП уголовный дело прекращен деп турат. Билбейт экенмин аны. Улукбек Зулпукарович, азыркы учурда Кыргызстанда мындай ошондой камалбаган деле саясатчы калган жокко. Бардыгыбыз мына мамлекет башчыдан баш болуп, соттолуп да ошондой керек болсо 1 айлап да, 1 жылдап дагы ошо жерде шектелип, мындай оңой болуп калганда мындай. Анан ошондуктан бул жаш биздин талапкердин дарегине өтө эле мындай шектер айтылып атат. Мына азыркы учурда жогорку кеңеште мындай текшерилбеген дагы маалыматтар айтып атат. 1 ай камалып чыккансың дегендер. Бул эми калп мындай факт болгон эмес да. Өзү да айтып атат, мына болсо болгондор. Болсо болгондур балким даже. Бирок камалган мындай сот тарабынан соттолбогондон кийин, күнөөлүү деп табылбагандан кийин президент мырза тарабынан ушундай ишеним көрсөтүлүп атат. Азыркы учурда жоопкерчиликтин бардыгы президентибиздин мойнунда. Ал киши алган убаданы, ал киши алган ишенимдин ээ болгон. Ошондуктан өзү дагы толугу менен таразалап көргөндүр. Ошондуктан ушул жерге ыйык биздин улуу жогорку кеңешибизге алып келип аткандан кийин мен оюмча текшерүүдөн өткөн. Ошондуктан биз Талантбек мырзанын талапкерлигин көрсөтүп, ишеним көрсөтүүңөрдү дагы бир жолу мындай чын жүрөктөн суранабыз. Азыр сиз жооп берип жатып, биздин баары бүгүнкү күндө камалгандар дейсиз. Эмне чоң кызматка барыш үчүн баары камалып чыгыш керекпи? Же ошондой критерий киргизип койдуңуздарбы? Жумушка тайындап атып. Ошондой мындай жоопторду берип аткандардан ойлонуп берсеңиздер.